Ботаникалык бак жок болуп кетүү коркунучунда турат. Бишкек шаардык мэриясы жолду кеңейтүү максатында Максим Горький көчөсүндөгү ботаникалык бактын четиндеги дарактарды кыюу аракетин көрүп жатат. Аны кийинки муундарга сактап калуу жана жардам көрсөтүү иретинде Өнүгүү Прогресс партиясы трактор берген эле. Техниканын жардамы менен аталган бакчанын кызматкерлери өсүмдүктөрдү өстүрүп, бак дарактарды сактап калуу аракетин көрүп жатса, мэрия тескерисинче аларды кыюу менен алектенүүдө. Теманын уландысы кабарчыбыздын материалында. Бишкек шаар бийлиги жолдорду кеңейтүү үчүн көчөнүн жээгиндеги бак дарактарды июнь айынан баштап кыя баштаган. Мэрия Алиаскар Токтоналиев көчөсүн 4 тилкелүү кылабыз деген жүйө менен бак дарактарды кыйып, ага жергиликтүү тургундар, активисттер каршылык көрсөтүп чыгышкан эле. Шаар башкармалыгынын расмий маалыматына караганда, быйыл жыл башынан бери 1130 дарак кыйылган. Бул иш унаа жолдор менен тротуарларды кеңейтүү жана куурап калган бактар адамдардын коопсуздугуна коркунуч жаратпаш үчүн жүргүзүлүп жаткандыгын айтып чыгышкан. Бирок шаар тургундары качандыр бир жашыл шаар аталган Бишкек чаңга оролуп, бак дарактар жылдан жылга азайып бара жаткандыктарына нааразы. Это что такое? Это город, который служит только машинам. А люди тогда кто? По людям будут ездить и вытирать. Көк бағдаракты кыркканына каршымын. Бирок эгерде ошонун ордуна отургузуп берсе, отургузбайт, отургузарына мен шегим бар да. Отургузгуну кайра ошоңо айтып жолдо. Ленстройду приведите в действующую норму. Бактын кыйылган жагынан эле көп жерден эле мисалы үчүн кыйылып жол жасап атышат. Могу күндүн ысыгында көлөкө жок. Какталып отурабыз ошол. Бишкек шаардык мэриясы ушуну менен токтоп калбастан эми Максим Горький көчөсүндөгү ботаникалык бактын четиндеги бактарды кыйганы жаткандыгы маалым болду. Жалпы 150 гектар жерделеген ботаникалык бакта 2,5 миң декоративдүү өсүмдүктөрдүн жана 5 миңден ашык мөмө бактардын гибриттери сакталган. Таксация жүргүздүк. Таксация эмне бактар өсөт. Ошол жол түшкөндө кайсы бактар кыйылат. Ошондо 1000ге жакын бактар кыйылат экен. Андан сырткары эң баалуу нерсе ошо дүйнө жүзүнөн барын чогултуп келген чоң коллекция бар ал жерде. Мисалы үчүн биздин Кыргызстанда өспөгөн бактар ошол жерде биз өстүрүп жатабыз. Андан сырткары ошол именно ошол участокто биздин окумуштуулар ондогон 20, 30 жыл, 40 жылдан бери эмгегинин натыйжасы ошо дуб гибридный, гибрид эмен дарагы бизден чыккан. Ошол өсүп турат. Ботаникалык бакта чарбалык иштер көп болгондуктан акыркы 25 жылда техника жетишсиз болуп келген. Өнүгүү Прогресс партиясы өткөн жылы аталган бакчага бир трактор берип, агротехникалык жумуштарга жеңилдик түзүп берген эле. Бишкек шаарында 3-4 жерде ботанический сад бар да. Мына Горькийде турат главный ботанический сад. Бул жерде ботанический сад. Буларды жакшыраак өркүндөп өстүрбөсөк, көп дарактар жок болуп кетиши мүмкүн. Бул жерде өтө көп түрдүү дарактар бар. Баягы биздин Кыргызстанда өспөгөн дарактар, гүлдөр, башка нерселер бардыгы бар да, ошону өстүрүп өндүрүп, биздин жаштарга, биздин өспүрүмдөргө, биздин жаш балдарга көрсөтүп үйрөтүшүбүз керек. Ошон үчүн ботанический садтын мааниси өтө чоң. Андан бери бир жыл өтсө дагы техниканын жардамы менен көптөгөн иштер өз убагында бүткөрүлүп, ачык асман астындагы тирүү музей деп аталган ботаникалык бакты сактап калууда чоң жардамы тийди дешет кызматкерлер. Өнүгүү Прогресс партиясынын белеги биз өз убагында келген белек эң чоң жардам деп биз абдан ушуга чейин кубанып турабыз. Бул техника менен биз өсүмдүк өстүргөндөн кийин бар жер менен иштейбиз. Бардык топуракты даярдоо жумуштары, айдоо, аларды жана чымдарын жанчып, арык салып, андан сырткары ушул жанагы көчөттөр ары бери ташыган, санитардык жанагы кыюулар болгондо ошол отундарды ташып, бардык жумуштарды ушул трактор аткарып жатат азыр. Илимий изилдөө институту макамын алган ботаникалык бакта 124 дүйнө ботаникалык багынын уруктары сакталып, шаарды жашылдандыруу максатында керектүү бактарды өстүрүүдө Өнүгүү Прогресс партиясынын техникасы менен аракет көрүлүп жатса, мэрия аларды кыюу менен алектенүүдө дешет аталган бакчанын кызматкерлери. Биз Бишкек шаардык жашылдандыруу курулушуна ботаникалык бактагы дарактардын кыйылышы боюнча комментарий алууга барганыбызда, башка агроном иштер менен шаарда экендигин айтышты. Ал эми жарандык активисттер Бишкекте бак дарактардын кыйылып жатышына
каршы президент Алмазбек Атамбаевга жана прокуратура органдарына кайрылышып, мэриянын мындай аракетин вандализм деп атап, мэр Албек Ибраимовду кызмат укугунан аша чапкандыгы үчүн кылмыш жообуна тартуу талабын коюшкан эле. Изат Шугуралиева, Талгат Алтынбаев, Сентябрь.